Orto jana çakan biznes Kırgızstanda önügüp kele jatkan tarmaktardın biri. Анткени менен алардын иштешинде кедергисин тийгизген ныксыз текшерүүлөр жана бюрократиялык көрүнүштөр. Дал ушундай жагдайларды жоюу максатында жана инвестицияларды тартуу үчүн мыйзам жагынан жакшы нормалар жазылып, керектүү укуктук база түзүү зарыл. Adilettüylükü bağıttalgan, jana tüşünüksüz emes normalardı jönökey jana tüşünüktü kılıp jazıp, arğanday, je solgo, je ongo talkavanya kılbağıda birdüktü bir tüşünüktü payda kılgan jönökey tilmenen jazılgan mıyzamdar. Birinci kezekte manisi jağınan bul, investorda korgoy turgan, alardın hukukuna şart tüzö turgan, jana mamlekettin investorlarının aslında bergen uadasın bayağı iş yüzünü aşıra turgan mekanizmlerde ornata turgan bereneler boluş kerek. Biz hazır birinci kezekte oşondan işte atabız. Anткени sistemanı tüzü alıp onan iş yürüyor. Biz hazır sistemanı tüzü atabız. Буга кошумча 2 айдан кийин инвесторлорду коргоо боюнча кодекс кабыл алынат. Жаңы конституцияда инвесторлор мыйзам менен эле эмес, баш мыйзам менен дагы корголуп калды. Мындан сырткары жаңы кабыл алынган конституциядан кийин өлкөдө инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча министрлик түзүлдү. Министрлик мурун агенттик болчу. Агенттик бул өкмөткө маалымат даярдап берип, келген инвесторлорго жыйналыш өтүп, алар менен биздин долбоорлорду тааныштыруу гана мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Азыр министрлик жалпы мамлекеттин инвестиция боюнча саясатын аныктайт. Жалпы концепциясын жана стратегиясын аныктайт инвестиция боюнча. Келген инвесторлорду киргенден баштап босогодон тосуп алып, ошол инвестициялык проекти ишке бүтмөйүнчө колунан жетелеп, бардык мамлекеттик органдардагы маселесин чечип берип, бюрократия менен жана тоскоолдуктар менен күрөшөт. Ушул тапта өлкөгө инвестиция тартуунун жолдорун жөнөкөйлөштүрүү, бизнес чөйрөнүн иш алып баруусуна кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүү мамлекеттин алдында турган негизги милдет болуп турат. Жаңы система менен иштей баштаган бийлик зарыл болсо өзүнө караштуу жерлерди ишкерлерге бекер берүүгө, аларды салыктардан бошотууга даяр. Инвестор качып кетет, жол болсо кандайдыр бир кумтор чыр чатагы башка инвесторлорго туура эмес таасир көргөзөт деген ойдон алыс болушубуз керек. Алтын болгон жерде сөзсүз түрдө инвестор дагы келбей койбойт. Себеп дегенде кыргыз мамлекети мурдагыдай коррупциядан арынып, жанагы инвесторлор үчүн таза жана айкын саясат жүргүзүп баштабады. Ал эми бул азыркы учурда болсо бир гана башкарууга өткөндүктөн мен ойлоп атам, бул жерге инвесторлордун келип жумуш алып баруусуна кайра жакшы шарт түзүлүп атат. Ушул тапта инвестициянын 90% кайра иштетүү өндүрүш ишканаларына, ген казуу, геологиялык чалгындоого, финансылык ортомчулук жана камсыздандыруу чөйрөсүнө, ошондой эле маалымат жана байланыш тармагына багытталган. Андыктан Кыргызстан мыйзам талаасында иш алып барган инвесторлор үчүн дайыма ачык. Кумтор жөнүндө айтсак, ал деле биз үчүн инвестор, чоң инвестор. Бирок Кыргызстанда өзүнүн мыйзамдары бар да, ар бир кирген инвестор биринчи кезекте Кыргызстандын ичиндеги мыйзамдар сакташ керек. Эл аралык соттору бар, арбитраж соттору бар, аларда укуктук оценкасын берет. Эси бузуулар болгон болсо, ар бир инвестор мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн кандай салык жактан болобу, айланан чөйрөнү коргоо боюнча болобу, ар бир жактан бузуулар кеткен болсо, аларды төлөп беришке милдеттүү деп ойлойм ар бир инвестор. Кыргызстан инвестициялык климатты жакшыртуу жана бизнеске ыңгайлуу шарт түзүү боюнча иш аракетти күчөтүү менен конкреттүү жыйынтыктарга жетишүүнү максат кылат. Инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча 40га жакын эки тараптуу келишимдер бар. Туристтерди тартуу жана инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү көбөйтүү максатында Кыргызстан 61 мамлекеттин жарандары үчүн 2 айга чейин визасыз режимди киргизген. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.